Урматтуу коллегалар, мен тарых үчүн ушул кыргыз элибиздин алдында, депутаттардын алдында айрым биздин коллегаларыбыз маалыматты бурмалабай, так ачык айтсын деген тилегимди айткым келет. Комитеттин жыйынында урматтуу биздин коллегабыз массалык камоолор абдан урой болду. Кыргызстандын тарыхында мындай болгон жок деп жалган, жала маалымат таратты. Урматтуу коллегалар, эсиңиздерге салып коеюн. 8-9 августта 2019 жылы Сооронбай Жээнбеков президент мезгилинде кан досун мурдагы президентти Алмаз Атамбаевди алып келип камабады беле. Колу бутун кайрып камабады беле. Бүткүл дүйнө жүзүнө шерменде кылып, бүткүл кыргыз элине шерменде кылып камабады беле. Ошол камоо негизинде бир жоокерибиз каза болгон. Чүй областынын ички иштер башкармалыгынын башчысы Самат Курманкулов деген полковнигибиз майып болду. Азыр мына коляскада отурат. Ал эмне бул тарых эмеспи? Анда орой болгон эмеспи? Урматтуу коллегалар, мен ошол коллегабызга айтат элем. Ошол мезгилде Сооронбайдын этегинде намаз окуп, өз эмес күчүгүн сизде отуруп, күчүк эмес бир тууган иниси Асылбек кош койсуңар, ой метросун Асылбекти пальтоон кийгизип портфелди көтөрүп жүрбөдү беле? Ошондо ошол коллегабыз тышкы иштер министри болчу, эгер герой болсо, патриот болсо ошондо айтпайт беле? Орой болду камоолор деп. Урматтуу коллегалар, ушул жагын бир аз калыс карасак. Рахмат чоң.